Assalam. Азыр учурда баягы атаңыз сиз менен азыркы жагдайыңыз кандай? Буюрса келсек теги бойлонуңуз тууралуу дагы азыр кеп кылалы деп келдик эле. Биринчиден учурдагы жагдайыңыз тууралуу кененирээк айтып берсеңиз. Биринчиден ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элин. Буга чейин узбор болгонбуз Дагестанда 2 ай. Ал жерде 2 ай узбор болуп, машыгы аябай жакшы болду. SA деген, Ingles деген эмесине организация уруштук. Ал жерде жакшы эле тайярландык, эми Алланын насыбы экен, врачтардын эмеси менен ошибка кетирип койдум. Мурдум сынып калды. Врачтардын отказлары менен бой болбой калды. Врачтар отказ кылды. Буюрса азыр кайра Кыргызстанга өзүбүздүн жерибизге келдик. Иншалла 20-нчи февралда дагы боюм болот. Мунусунда кыргыз элин уяттабай утушка аракет кылам иншалла. Азыр учурда сиз баягы SA үйү менен келишим түзүп ошол жакта беттешип көрүп атасыз. Негизинен канча беттешке баягы келишим түзүлгөн жана азыркыга чейин канча өттү? Мен SCV деген эмеге Инглисына бунусу менен 2-нчи жолу уруштам, 2-3-нчи жолу. Бирок мен контрагым жок ал жактачы. Контрагым жок. Буюрса контракт жакында бир организация аракет түзөбүз. Марат сүйлөшөт. Ошол баягы азыркы боюңуздан кийин баягы сиздин ден соолугуңузга бир аз залаказ тийип жаракатталды дегендерди колдонуп ден соолугуңузду көрүп учурда толук кандуу баягы беттеше даярданып болдуңузбу? Баягы дарыгерлер дагы өздөрүн Даяр деген? Да, берди. Ошол жерде эле эмеде эле Грозныйда өттү биздин бой ошол жерде. Ошол жерде өткөндө мурдум сынгандан кийин врачтар ошол жерде эле түздөдү, оңдоп койду. Ал жакта баардыгы өнүккөн, өзүңөр жакшы билесиңер. Бирок ошол баягы беттеш учурунда баягы кайра беттешке чыкканга уруксат бербей койду врачтар. Болбойт, кийинки ден соолугуңа кыйын деди. Врачтардын отказы болуп чыкпады. Анан божомолдуу түрдө баягы мынча дагы бой түзүлөт, мынча бир 2 же 3 же болбосо 4 беттеш болот деп айта аласызбы SA боюнча? Болот, буюрса. Буюрса. Буюрса болот, буюрса. Келечекте баягы SA'дин дагы курушуна беттештер көп калышы мүмкүн. Аракет кылабыз, Алла кааласа. Анан эми баягы учурда Грозный Дагестанга барыңыз, э? Ошол жака барып ал жакта дагы сборлорду өткөзбөксүз. Эми Кыргызстандагы машыгууларыңыз кандай өтүп жатат ал жакка салыштырмалуу? Азыр салыштырмалар ал жакта эми узбор деген өзү негизи узборду опыт аласың. Ал Дагестанда ал жакта спарринг партнёрлор көп, боецтер көп, опытный балдар көп, бизде деле кудайга шүгүр көп. Айырмасы бирдей эле, айырмасы деле жок. Мын жерде мына керместе кылтабыз, ойнуп тренерибиз. Чынын айтсам бул деле мир. Азияда мирде номер 1 тренерлик ойнойт. Ошол коюп берип атат. Баардыгы жакшы, буюрса, результат бизден. Иншалла. Жакшы анда. Эми баягы 20 февралда деп калдыңыз. Ошол турнирде эсейде атаандашыңыз кийин. Мен бунусунда эсейде урушпайм. Эсейде биринчиден контрагам жок. Бөлөк организацияга урушам. Ой, мына поезд урушам титулга. 20 февралда Кудай кааласа боюм болот. Казакстанда дедиңиз? Жок, Россияда болот. Россияда өзүндө? Россияда, Москвада. Анан дагы баягы сизди баягы угушуңуз боюнча баягы шоу беттештерге дагы чыгат деп угуп калдык эле. Ал тууралуу дагы айтып берсеңиз. Ал тууралуу айта кетсем, ошо менеджерибиз Марат, сен ошол жака урушсаң жакшы болот деди. Анан мен ону менен сүйлөшкөндө айткам, мага эсейге контракт бер. Чоңун урса өзүм сынап көрөйүн. Жеңилген, жеңген баардыгы Алладан. Алла насип кылса утасың, Алла насип кылбаса кыйын. Бир аракет болуш керек. Анан Марат менен айттым. Ошого түзбөйсүң десе. Эми ошондой сөздөр болду прямойлордо, бирок мындай аны урушун билбейм. Ал жакта негизинен ден соолукка көп деле залал тийбейт. Толугуна шоу көрсөтүш үчүн беттештер болот, э? Жок, ошол жакта ошол беттешке келген сурактан болсоңуз, сиздин баягы карьераңызга өзүнүн кандайдыр бир кедергиңиздин же болбосо кайра артка тартуу же алдыга сүрөп кетүү болобу же болбойбу? Каякта? Карьераңыздачы мисалы. Шоу беттеште жүрө берсеңиз, ал беттештер баягы официалдуу түрдө
баягы Shadow деген азыркы учурда MNR бар, статистика бар. Ошол жага кирбейт болуш керек алар, э? Мен точно ошол маалыматым жок экен чынын айтсам. Бирок ошол Марат айткандан анан прямойдо отургандо фирма боюнча чогуу көп чыгабыз, ошол жерде сөз болду ата. Мындай мындай болот деп дан билип дан эме мындай түшүнө элек экен чынын айтсам. Жашам да эми баягы келечектеги планыңыз буюрса 2023 оор жылдардын бири болду. Эми буюрса 2021 баркча качылып жакшы жылдардын бири болот деген ишенчибиз бар. Эми 21-ге койгон пландарыбыз кандай? 21-ci деген ниеттерибиз бар. Ниеттерибиз биринчи ушу кыргыз элибизде заманыбызда тынчылык болсун, токсулук болсун, молчулук болсун. Буюрса жаңы президент келип жакшы ийгиликтер болсун, өзүбүздүн элибиз, жерибиз тынчылык болсун, алдыңкы мамлекеттерден болсун, калоорум. Экинчиден бизде эми артка жол жок. Чынын айтсам бир 6-7 поражение болду. Бул пораженияга деле барбайт. Биз азыр жашбыз, күчү алабыз, дагы бир 5-6 жыл, 7-8 жыл өзүм көргөзөм деген Кыргызстан флагын чет өлкөдө көтөрөм деген жакшы ниеттерибиз бар. Бул жылы чы, бул жылы канча беттеш өткөрөм деп планап атасыз? Бул жылы мүмкүнчүлүк болсо, дагы 1-2 бой өткөрөбүз. Азыр мына бойду буюрса, эртеңки февралда, 20-нчы февралда боюн уткан болсун. Анан дагы Марат ошо менеджерибиз чечет көп нерсени бойду. Ошо менен кеңеш бир бойго бир организацияга контракт түзөбүз. Көрөбүз го. Ого сен дагы жаңылыктардан айтып турабыз. Анан көпчүлүктөр үчүн баягы кызык болуш керек да. Сиз негизи эле Кыргызстандан эмес, көп жак чет жактардан дагы көп беттештерди алып турасыз. Буга чейин баягы канча уюмдар менен беттеш өткөрдүңүз да? Алмашуу жолу болуп калабы, же болбосо атайын чакыруу жолу мененби? Башка чет жактагы? Чет жактагы баягы уюмдар, мисалы Эси же Брейв деп азыркы учурда баягы эмелеп атат го. Игл дегендер да бар эле ошол сыяктуулар. Ал жактарга азыр барган жолун айтасың? Жок. Буга чейинки баягы урушкандарыбыздан да. Мисалы канчоуна барып, канчоо баягы ушундай компания эмелер менен, фармацевтер менен урушуп келдиңиз. Мен көбүнчө айтсам, көбүнчө эле сырт жакта уруштум. Сырт жакта. Fight Night Global аса күчү акмалында уруштум. Ошо AC Eagles дегенге уруштум, мындай Екатеринбург жакта уруштум, Алашбарда утуптум. Тажикстан Душембе деген Сенди эмесинде областында уруштум. Мен көбүн айтсам, мына веб глобал биздин өзүнүн турнирлерде 7-8 бой өткөрдүм. Анан калган көбүнө сырт жакта өткөрдүм. Баягы ал учурда дагы сизди көрүп сиздин көргөндөрүңүз бар. Ошолорго дагы кеп кеңеш угалы сизден. Сизде болгусу келген жаш буундагы жалпы көргөндөрүңүз үчүн эмнелерди баштан өткөрүш керек? Биринчиден биздин ошол азыркы өсүп аткан жаштардын эмесине жатасың да, кыргыз элибиздин жаштары, спортчулар. Олорго айта турган советибиз эми талыкпай эмгек кылыш керек. Намаз менен болуш керек, дин менен болсо. Самый главный менет бул. Бул спортто мындай да, ошону түшүндүрө кетсең. Бул спорт деген биз үчүн жумуш да. Эртең менен келесиң, обедди уктайсың, кеч саат кайра элесиң, 2 маал. Ошо жаштарга деле айта турган советибиз ошол 2 маал тренировка кылса, правильно агайлардын айтканын угуп, жакшы тренировка кылса, баардыгы өсөт деген ойдобуз. Ошондо дагы мындай суроо берип кетейин. Спорт бул сиз үчүн эмне деген суроо берейин? Спорт бул спорт жашоонун булагы, ден соолуктун булагы. Спорт это жизнь на фатка. Анда рахмат сизге урматтуу Бекболот мырза. Буюрса келе жалтанып беттешиңизге ийгиликтерди алайбыз. Рахмат чоң, Алла ыраазы болсун. Жеңет деген чоң-чоң ишенчтерибиз бар. Куда хааласа. Кыргыз элинин дагы бар. Кыргыз элине калоо тилек айтса. Акыркы эркин сөз берейин. Салам алейкум кыргыз элим. Биринчиден сиздерге рахмат. Сиздерге дагы рахмат. Баардыгыңыздарга Алла ыраазы болсун. 20-нчы февралдан иншалла Кыргызстан флагын көтөрүп жеңиш менен кайтышка Кудай кааласа аракет кылам. Ассаламу алейкум рахматуллах ва баракатуллах.